курч көзү чагылдырылган бүркүт жана кыргыз желеги менен Кыргызстандын номер биринчи борту Казакстандын Астана шаарына келип кондо. Ава майданда казак лидери Касым Жомарт Токаев президентсадыр Жапаровду жакшы маанайда тосуп алды. Астана шаарынын жолдору бул күнү жогорку даражалуу конокту тосуп алуу үчүн бошотулган. Президент Садыры Жапаров баштаган кыргыз делегациясынын кортежи борбордук көчөлөрдү кыдырып өттү. Садыр Жапаров бул жолу Астанага расмий сапар менен барып отурат. Мында казак туугандар протоколдо каралган ар бир нерсеге кылдат мамиле менен даярданышкан. Расмий сапар эки мамлекеттин лидерлеринин жолугушуусу менен башталды. Казакстандын президенти Касым Жомарт Токаев сөзүн кыргыз менен казактан бири-бирине жакын калк жок деп элдик накыл кептен баштап. Казак эли кыйын кезди баштан өткөрүп жаткан чакта алгачкылардан болуп кол сунган кыргыз тарапка үлкөн ыраазычылыгын айтып өттү. Казакстан бүгүнкү таңда мурун соңунда болмаган топонсууга ушурады. Осындай кыйын кыстау кезде сиздин бастамасы боюнча Кыргызстан бизге гуманитарлык баурлас көмөк көрсөттү. Биз чын жүрөктөн сизге бүкүл кыргыз халкына алгысыбызды айтабыз. Эл аузунда кыргыз менен казактай бир-бирине жакын халк жок деген сөз бар. Бул дурус айтылган тужурум. Касым Жомарт Токаевтин сөзүн президент Садыры Жапаров тарыхы болбой эл болбойт, тамыры болбой жер болбойт деген макал менен улап, кыргыз менен казак элинин ортосундагы боордоштук, ынак коңшулук, достук байланыштарынын дагы да арта беришине тилектеш экенин белгиледи. Тарыхы болбой эл болбойт, тамыры болбой жер болбойт дегендей, кыргыз менен казак элинин кылымдарды карыткан тарыхы бар бир эл. Кыргыз жана казак элдеринин нечен кылымдардан бери келе жаткан достук, боордоштук, ынак, коңшулук, ортак маданий, руханий, диний баалуулуктар жана каада-салттар байланышып кирип турат. Биздин достук жана бир туугандык мамилелерибиздин мындан ары бекемделишине терең ишенемин. Мына ушундай эки тараптуу бекем мамиле мындан ары да улана берери шексиз. Кыргызстан боордош казак элине кандай гана учур абал болбосун дайым колдоп турууга даяр. Биз бир тууган мамлекеттердин башчылары катары өз ара ишенимдүү мамилелерди түз алдык деп ойлойм. Учурда боордош Казакстан Республикасы өлкөнүн аймактарындагы суу ташкындарынын кесепеттери менен күрөшүүдө. Бул табигый кырсыкка туруштук берүүгө биз колдон келген жардамыбызды берүүгө даярбыз. Эки мамлекеттин лидери сүйлөшүүлөрдү жогорку мамлекеттер аралык кеңешинин 6-чы жыйынында улантышты. Анда Кыргызстан менен Казакстандын соода жана инвестиция, транспорт жана транзит, суу жана энергетика сыяктуу олуттуу тармактардагы алаканы арттыруу багыттарын талкуулашты. Бул сапар эңириде эки мамлекеттин ортосундагы чек арадагы тоскоолдуктарды жоюуга өбөлгө болду. Буга Кичи Капка жана Камышановка өткөрүү пункттарынын ишин жандандыруу боюнча биргелешип иш алып баруу тууралуу макулдашууга жетишилгени далил. Эми бул мүмкүнчүлүк эки тараптуу сооданын жогорулашына жана айрым учурда унаа тыгыны байкалган өткөрүү пункттарындагы тыгындарды жоюуга жардам берери бышык. Ушул жерден көңүлүңүздөрдү Кыргызстан менен Казакстандын ортосундагы соода алакага бура кетели. 2023 жылдагы Кыргызстан менен Казакстандын ортосундагы соода жүгүртүүгө көз чаптыра турган болсок, анда 26% өсүү байкалган. Жалпы 1 миллиард 500 миллион долларга жеткен. Алдыда Кыргызстан менен Казакстандын ортосундагы соода жүгүртүүнү 2 миллиард доллардан ашырууну мерчемдеп жатышат. Кыргыз-казак ортосундагы соода сатык быйыл 2 миллиард долларга жетет деп ишенимдүү айтууга негиз бар. Ал үчүн тиешелүү иштер алгылыктуу жүрө баштады дейт адистер. 2024 жылга 2 миллиардга жеткизүү максат алдыда коюлган. Мен ишенем ушул максатка жетебиз. Биринчиден ушул пошлиналарды караш керек. Азайтыш керек, төмөндөтүш керек ошол себептен, мен менимче бул
эки мамлекеттин ортосундагы ошо соодан көлөмүн жогорулатууга бирден бир себеп болот деп эсептейм. Албетте, жолугушууда экономика, соода, инвестиция жана айыл чарба тармагындагы кызматташтыктар да талкууланды. Транспорт жана коммуникациялар тармагында биргелешкен долбоорлорду ишке ашыруу, аймактагы суу энергетикалык ресурстарды биргелешип, сарамжалдуу пайдалануу маселелери каралды. Анын жыйынтыгы менен 7 документке кол коюлду. Чоң келишимге кол койдук. Бул эки кыргыз менен Казакстандын ортосундагы союздаштык, байланышты, кызматташтыкты тереңдетүү жана кеңейтүү боюнча жаңы келишим болду. Бунун негизи бул ошо Кыргызстан менен Казакстандын ортосунда бардык байланыштар ошо келишимдин ичинде камтылган да. Андан тышкары биз жаңы ситуацияга байланыштуу инвестицияны сактоо жана коргоо боюнча дагы соглашение келишимге кол койдук. Мындан тышкары дагы бир нече келишимдерге кол коюлду. Соңку жылдары кыргыз казагы маласы жаңы баскычка чыгып, ар тармактагы алаканын бекемделишинин үзүрү мына ушул. Касым Жомарт Токаев президент Садыр Жапаровду Казакстандын мамлекеттик сыйлыгынын биринчи даражадагы достук ордени менен сыйлады. Касым Жомарт Токаев Садыр Жапаровдун саясий эриктүүлүгү менен Кыргызстандагы олуттуу көйгөйлөрдү жөнгө салып, алдыга карай сүрөп жатканын баса белгиледи. Кыргызстанды өркөнөтүү жолунда аткарып жаткан кажырлы эмгегиңизди жогору баалайбыз. Сиз халкыңыздын әл-аукатын жаксартууну көздөйтүн маңызды бастамаларды колго алдыңыз. Салыкалуу саясатыңыздын аркасында Кыргызстандын халкаралык бедели арта түштү. Бауырлас кыргыз эли алдагы уакытта да калкынды дамып, сиздин башыңыз менен бийик максаттарга жете берет деп сенемин. Жогору мертебелүү президент мырза, сиз калктарыңыз арасындагы өзара тиемдүү байланыштарды нагайтууга зор эмгек сиңирдиңиз. Мен осуну эскере отуруп, сизди биринчи дарежелүү достук орден менен марапаттоо тууралуу чечим кабылдадым. Бул ерекше курмет менен шынайы ризашылыктын белгиси. Осу марапат эки элдин карым-катнасын одан ары дамытууга ыкпал этерине сенимим мол. Бул жогорку сыйлык бордош Казакстандын Кыргызстанга чоң ишеним көрсөтөрүнөн, туруктуу өнөктөш катары кабыл алаарынан, ал эми кыргыз элине карата өзгөчө сый урмат көргөзөрүнөн кабар берери шексиз. Кадырлуу казак элине ыраазычылыгымды билдиргим келет. Казакстандын жетекчилигинин жана бордош казак элинин жогорку баасын терең ыраазычылык менен кабыл аламын. Эң биринчиден бул чечимди өлкөбүзгө жана кыргыз элине болгон өзгөчө сый урматты, ошондой эле жылуу мамилеңер катары баалаймын. Бул кадам биздин өлкөлөрдүн ортосундагы саясий ишенимдин, түзүлгөн союздук мамилелердин жана стратегиялык өнөктөштүктүн жогорку деңгээлин далилдеп турат. Мындан ары кыргыз казак алакасы достук жактан дагы да бекемделсе, соода экономикалык жактан көрсөткүчтөр өсө берери анык. Президент Садыр Жапаровдун бул мамлекетке жасаган расмий сапарынын үзүрү деп айтууга негиз бар. Эңириде Кыргызстан менен Казакстандын ортосундагы өнөктөштүк алакалар эгиз элдин кызыкчылыгында бекемделип, ырааттуу өнүгүүгө бет алары бышык. Кыргыз казак бир тууган эл деп ал мустактан бери айтылып келишине дагы бир негиз бар. Бул эки элди бириктирген Айкөл Манас Баатыр десек да жаңылышпайбыз. Эми анын айкели Астананын борборундагы сейил бактардын биринде орун алды. Бата айтсак алкышы бир, санат айтсак айтышы бир, канатташ казак боордошторубуз менен мааниси бийик, шааниси ыйык, ырымы зор орошон окуяда Айкөл Манас атабыздын айкелинин ачылышында жүз көрүшүп кубанып турабыз. Казакстан Республикасынын борбору кадимки Астана калаасында Айкөл Манас атабыздын айкелинин ачылышы аны
ачуу салтанаты бизге буйургандыгы албетте биз үчүн чоң мартаба жана өлчөөсүз бакыт. Эл ордамызда Айкөл манастын еңселі ескерткиши бой көтерді. Бул эң алдымен казак халкынын кыргыз агайымга деген риясыз курметинин белгиси. 2 жыл бурун Бишкекте Улу Абайдын ескерткиши ашылганын билесиздер. Мен сол шарага арнайы барып катыштым. Мындай ийги бастамалар эки элдин достук байланышын нығайта түшөтүнү сөзсүз. Казак пен кыргыз эжелден иргеси де, кеңшиси де бөлүнгөн баурлас калыптар. Айта кетели, Айкөл Манас баатырдын айкелинин бийиктиги 10 метр. Ал эми скульптура колодон жасалган. Эстеликтин мыкты эскизине болгон сынакта скульптор Рүстөмбек Пазылов жеңүүчү аталган. Долбордун архитектору Кыргызстандын маданиятына эмгек сиңирген ишмер Улан Бешенбаев. Салбат Эркетаева, Руслан Бараненко, ЛТР, Жумасерепов.